Мына бүгүн коомчулукта жана массалык маалыматта сиздин бизнес кылган саунаңызда бир союкулардын кармалгандыгы жөнүндө кыскача маалымат чыкты. Сиз бизге мындай кененирээк мүмкүн сизде деген башка ойлор бардыр. Сиз аны арендага бергенден кийин ал жерде күндө ишигинде кайтарып отурбайсыздар, кимдер чыгып атат. Ошол жөнүндө бизге бир биздин кабарлар кечи маалымат агенттигине маалымат айтып берсеңиз. Рахмат, сиз аябай жакшы суроо бердиңиз. Бул баарыбызга белгилүү. 90-жылдары баягы завод-фабрикалар бар токтоп калгандан кийин бүт завод-фабрикалар азырга чейин иштебей турган фабрикалар бар. Ошо ичинде ош комбайн комбинатынын детский сад туруп, айнектери чакылып, талкан алып, менде бар сүрөттөр архивге алып койгон. В каком состоянии биз сатып алган. 95-жылы биз сатып алган муну. Сатып алып, энди ошо убагында эмне кайсы бизнес жасашты, ошо зданиядын жасашын эме кылбай, анан ошо Восток 5-ти жашап аткан элди көзөмдөй кылып, ошолор үчүн ден соолугу үчүн баягы бассейн, тренажерный зал, тияк-бияк туруп, ошонун баардыктан сауна тоже. Бул сауна деген азыр кайсы бир сауналар сүйкана, жаман мындай бир нам ээ болуп калды да. Банялары бар, сауналары бар. Бул сауна деген тоже баягы адамдын эмесиге, развлекательный эмеге кирет да. Семьясы менен келе тургандар, балачылар, достор менен келишип атат, шерене ойношуп атат. Бул сауна деген жаман бирдекеси жок. Кайсы киши кайсы направление иштесе, ошол направление иштейт бул. Мен ошол жерде эме кылып жүргөндө жакшы направление иштетип келгенбиз. Саунага мана өзүм деле барам, ошо саунага бир жумада бир достор менен. Бирөөлөр чакырат экен, эми шерене болсо ырчыларды чакырат, комуз чакырат экен. Бирөөлөр эме чакырат баягы парижчикти чакырат, ошондой кылып ушу бар услугаларчы. Коомчулуктун тартибин бузган кыздардын келип жаткандыгы жөнүндө маалымат бар беле? Бул мындай маалымат бияка мен 2010-жылы депутат болгондон кийин кыргыз низам боюнча депутат баягы предпринимательский деятельность менен заниматься нельзя деген низам бар. Мен ошондой бизнес менен. Ошондо мен арызымды жазып, мен депутат мандатымды алдым, мен депутат киришип атам. Мен бизнес менен алекпейм деп жазып берген. Ошо боюнча мен бизнес. Анан ошо өзүмдүн основа бизнестерди мен өзүм коллективимге тапшырып бердим. Ошолор бүгүн управлять этип атат. Праданы мен бөлүп, сауна бирөөгө, ким кайсы спорт залына бирөөгө ошону бөлүп мен арендага берип койгон. Мен бир хозяин катары. Алардын арендага алгандыгы тууралуу сизде документтер кагаз? Конечно, договорлору бар. Мен энди хозяин катары бир жумада бир 2 жумада бир барып мындай бир состояние көрүшүм керек. Арендага бергенден кийин ошо эмеде иштеткен киши лишь бы акчасы топтоп алсак да, состояние карабайт. Ошондо мен управляющий өзүмдүн управляющим бар, ошону карайт. Бүт бар, потому что объем большой. Биз билген акыркы маалыматтар боюнча бул мурда берилип же болбосо жеке менчикке өтүп кеткен садиктерди кайра өкмөткө кайтаруу деген бир сөздөр айтылды эле. Эгерде сизге ушундай сунуш түшүп, ошол жерде кайра бала бакча кылалы, биздин келечек өспүрүмдөр ошол жерде өссүн деген сунуш түшсө, сиз кандай деп билеңиз? Мен жаным менен кылам. Балдар үчүн мындай да. Азыр чоң завод, чоң садик иштебей калган. Азыр менчик, кичик цех, чакан цехтер, чакан садиктер, частиктер, азыр частик садик куруп атат да. Эмнеге дегенде арзан болсо оны өзү актабайт. Кымбат болгондон кийин бул ар бир кишинин чөнтөгү эме кылып, бул объему чоң. Мен муну мындай сатып алганда мындай ошондой низам чыккан, кайра беришке. Низам боюнча орусча айтканда я добросовестный покупатель. Бул садик комбайн суконный комбинаттын коллективиге бөлүнүп чыккан өз убагында. Комбайн суконный комбинат ошону камды эме кыла албай, иштете албай, ошо убагында анан баягы затраттар чоңоюп кетип, буну сатканга мажбур болуп, ошондо биз сатып алган биздин фирма. Анан бул баары баягы затрата, турган сыры охранага акча бериш керек, светин акчасын төлөш керек болгондон кийин чоң комбайн суконный комбинат бүт бар ошондой керек жок объекттерин саткан. Менде 2-3 жол прокуратура бул жумуш боюнча келген бүт документтер бар. Өз убагында ошо директор комбайн суконный комбинат акимге жазат. Могу садикти алып алгыла өзүңөр бюджетке, мен ошону иштете албай атам, каражатым жетпей атат. Аким жазат аныңа, мен деле мен акчам жок, мен аны не могу содержать, жок. Потом бул Аскар Акаев президентке жазат. Президент
жумагуловго жазып берет премьер-министр. Премьер-министр госфонд имуществоско түшүрүп берет. Тагдырын чечкеле деп. Анан госфонд имущество жазган да кат менде бар. Сатып жибергиле депчи, саткыла, кутулгула дегендей. Ошо убагында ошо каттан баарын алып мен тактап койгон. Бар менде. Мен бая даже соттошуп, мен 2008-жылы соттошком, мен сотко берген. Мен Верховный сотко чейин соттошуп барып, менде бар решение суда, что менин низам боюнча баары ошо алынган депчи. Эси мен низамды бузуп, мен азырга чейин кармап бирдеке болсо, мен бая берген сурооңузга мен да айран. Мен мунга ошондой состояниеде алып туруп, мен деле кредит алып, кредитти коюп, 5-6 жыл кредитти жабып, энди иштеп аткан убакта мен депутат болуп калып, азыр башка бирөөгө арендага берсем, ана бүгүнкү акыбал болуп, биякта бир 8-9 бизнес бөлүмү. Бассейнга жаш балдардын бассейни бар. Анынга коюлган тренерлер бар. Анан чоң кишилерге, улуу кишилерге бассейнге келишет. Семьясы менен келишет, балдар менен келишет. Балдарды алып кел, неберелерин алып келип аткандар бар. Анан мо тренажерный залга депутат, МВДден, анан чиновниктер болобу, спортсмен болобу, жаш балдар болобу, студент болобу, баары келишет жакка. Тренажерный залга өзүнүн байкы азыркы модно болуп атабы ден соолук карашка. Анан караоке жаштар келишет, ырдашат. Ресторанга кишилер келишет, той заказ этишет. Куран окутуш болот. То есть Прада комплекси любой келген кишиге жакшылык өткөргөнгө, ошо эс алганга, анан семьясы менен өткөргөнгө ошондой эс алган жер болот. Мен, например, бир бекитип дубалдын артыга жаап алып туруп, анан бир айрым бирдеке куруп, ошолой бирдекелер болгон болсо, ал күнөө менде, мен ошону специально жасаган болом. Көпчүлүк келип аткан жер. Бул жерде сиз жогоруда бир топ массалык маалыматтарга да айтып кеттиңиз. Бул саясий буйртма болушу мүмкүнбү же мүмкүн эмеспи? Бул мен сразу эле ошо мен бул газет жазылып, анан бул кече саат 11-де болгон рейд экен. Саат 11-де болуп туруп, бүгүн саат 9-да газетке чыгып атканы, ушундай шашып болгону мен карап, бул саясий заказ деп билдим. Саясий заказ болгону мындай. Анан мен бая видеону интернетте жүрбөй карадым. Карасам, кана ошо саунада эс алып аткан эркектер бая кыздарын чакырган, аланы көрсөтпөйт. Анан кыздар деле өздүкү болсо бетин жаап алып байкы жаманатта болбой. Ошо полиция нрава рейд менен келсе, значит, алар ошо эс алып аткан эркектерди тартып көрсөтүш керек. Факт менен. Анан тиги эс алуу келген кыздарды бетин ачып, мындай элге көрсөтүш керек. Мана момундай болуп атат, мана могу жерде момундай болду деп. Бул политический заказ. Мүмкүн ал жөн эле кызматкерлер жасалган. Бул орусча айтканда постановка, мени жаманат кылыш. Допустим, 1800 сауна бар экен. Ким кимдики бич ким билбейт да, наганы иштеп атат. Бунун келгенде эле кече Турбанан СДПК депутат Салимов деп мындай чоңойтуп көрсөткөнү өзү маган ошо белгилүү болуп атат да. Бир жыл баарыбызга белгилүү, күзүндө шайлоо болот. Ошонго анан дагы бир жары кызык болуп аткан жери, ошо 5-сазывдагы депутаттардын жамнатак элге, шайлоочуларга жамнатак кылыш үчүн депутаттар келип эс алат экен. Депутаттар мындай акча берет дегени дагы ошо деле бир саясатка айландырып атат да. Мен ошонго эме кылып ошонго эми биринчи биз Кудай деген киши